Wi-Fi уланат. Садыр, карабайсыңбы мындай? Ай, элди эзип бүттү го бу адамдар, эй. Маатым айтке ак кайынга келсең, акча ала турган болуп, эй. Карабайт. А, Садыр. Сени не нерселер менен силерди шайлаганы деген. Кара, мына акча алып атат, эй. Машинеден алып атат. Адамдан алып атат экен, эй. Садыр, эме эзип бүттү го бу. Не максаттар менен сен шайлаган? Мына Садыр Жапаровдун туугандары могу биягы бир чарчы метр 3000 доллардан, 3000 доллардан сатып туруп, элестеткиле, туугандар. Анан кана далилиң барбы десе, могу. Фамилияңыз барбы? Ижарагадан азыркы учурда Мадинага канча төлөнүп атса, бизге да ошол акчаны төлөп кириш. Бул убакытка чейин чындыгында 3000 доллардан сатылып кеткен. Уктуңуздар да, бизге дагы дейт. Бул кыз, эй, жөнөкөй эле бир тетиги боз учукта күйөөсү трактор айдап, анан эле 3000 доллардан сатып, алтын балык кармап, ушунча миңдеген кыргыз өз оокатын кылып, кредиттен кредит алып, соодасын кылып, салыгын төлөп жүргөндө, өз элин чырылдатып, Садыр Жапаров туугандары менен биригип, алардын жон терисин сыйрып, эртең ошол жерге бир кытайлык компанияга сатыптыр дейт. Ошо кытайлык компания ал жерди дагы бир белекет кылат деп атат. Эй, деги булар тоебу я, кыргыз элим? Садыр мындай айткандачы, эртең кыргыз жерин бүтүндөй сатканга даяр экен булчу. Ойгонолук, кыргыз эли. Көрдүңөр, Мадина базар ойгонду. Ар бир көйгөй, адилетсиздик болуп аткан ар бирөөңөр ойгонсоңор, 7 миллион кыргызга түрмө жок, камай албайт. Ойгон, кыргызым, ойлон, кыргызым. Канал номер 1. Биз менен.